Азыр жаңы эле РОВДдон алып чыктым, мына өзү жатат. Кайра эме ичинен жыгылды да, полиция могу Урушту. ичине алып кирип жабып койгон турбайбы муну. Иә. О, кечинде ошо алып келип тепкилеп коюшкан турбайбы. Мына Сокулуктун, Беловодскийдин РОВДсу. Дарга асканда эле жана окошкосу бар экен арматураданчы, ошого наручник менен астан 1,5 сааттан колум ишип баштагандан кийин Нурик айтты: «Могуну чечкин дагы, ремень менен эме кылгын», — деди да. Туалетке да вообще чыгарбады да меничи. Анан ошол жерден деген ремень менен байлап койду, туалетке чыгарбай. Где-то бир 2-3төрдө «Туалетке чыгарып койгула» деп сурандым тиги милиция балдарданчы. Сурасам: «Жок, сени туалетке чыгарбайбыз». «Э, койгула, мыйзам бузбагыла» десем, «Мыйзам уруксат берет» деп, мен ошо асылган жерде шымма сийдирди буларчы. Туалет жака алып кирип, камера жок жагынан мени Нурик деген бирөөгө приказ берди: «Сен, короче, могуну неме кыласың», — депчи. Алып кирип, тияктан колумду асты мен, колум асып, почкаларымы уруп, кан сийдирди, шымма деле сийдирди. Сиз ооруканага жатып калдыңызбы? Ооба. Андан кийин ушул жерден скорыйга саат канчада, 6:30да скорый чакырышты, мени бербей койду милиция кызматкерлери, мени берген жок скорыйгачы. Камера жок жерде булар өзү билгенин кыла берет экен. Анан сыртта эле просто баягындай экен, кандай десем, орусча айтканда, дух лишний деп коет го. Сыртта башка киши, а бирок камера жок жака кирсең, билбейм, Болот мырза, булар башка адам экен. Кызматкерлер кечинде саат 8де, 9дар чамасында алып келген дейт. Эртең мененки убакка чейин кадимкидей кан сийгиче сабашып, шымына сийгизип, анан шымын мойнуна байлап, кадимкидей ушул түз эле милицияканадан ооруканага жөнөттү дейт. Тиги окошкодо арматура бар экен, ошо арматурага дарга аскандай эле астым мен. Ошол жерде саат 10дон баштап эртең менен саат канча, 5:30, 6га чейин ушул жерде асылып турду. Туалетке чыгарган жок, возможность берген жок туалеткечи. Улам кирип эле эрмектеп мени сабап коет, жанындагы немесичи, баласычы. Анын баарын Нурик деген кылдырып атты окошкодан. Почти 2 ай болуп экен жатканымачы. 2 күндөн кийин мени башка больницага эме кылып атты, башка больницага барып жаткырын дейт. Өзүбүздөн келип түшүп тартып кетти, сол жакка учканган, башыңдан, анан белиңден депчи. Чындык издеп таба албай атам да, чыркырапчы. Өзүм 40 канча күн больницада жатсам, жыйынтык жок азыр эч кандайчы. Бирөөнү сөгүп түшсөм дагы мейли да, бирөөнү уруп түшсөм мейли. Анда буту колуман асып, ушинтип мени сабап урса, мен аны мойнума алат.